70тен ашык. Илгери ДОСААФ деген болгон СССРда. Бүт мен ошо ДОСААФтан окугам, мен 6 ай окугам БСга деген. Ал убакта күндө окуйт элек. Анан барып туруп, анан бүгүнкүдөй эмес, тиги плакат илип коюп, сүрөтү менен окуткан тиги частный мектептерде. Бүт запчастьтарды чачып коюп туруп окутат эле. Кана, стартерди көргөзчү, радиаторду көргөзчү, тиги немени, аккумулятор кайсы, ходовойдо тиги шаровой кайсы деп, мисалы, мост кайсы, мосттун ичинде редукторду көрсөт деп. Не только право эмени, правиланы эмес. Азыр эми анын баарын силер окуй албайсыңар аны, а союз кезде күчтүү болчу. Ошол 70тен ашык ДОСААФты бир эле генерал менчиктеп алыптыр. Бүт менчикке чыгарып алыптыр да, 30дан ашыгын сатыптыр, 40тан ашыгын азыр бүгүн автошкола кылып, арендага тапшырып, өзү иштетип жүргөн экен. И аны дагы мыйзамсыз менчиктештирген да. Биз ошонун баарын кара кайта кайтарып, мына мамлекетке алып, уже колго алалы дагы, буну оңдобосок, элдерибиз ушинтип кырылып кете берет деп, мамлекет ушуну колго алдык мынакей.